Oh. Bu saatte zapis kılıp, kurbu gündür için kayra grupa ataştap koyuyoruz. Demek, bizim bugünkü temamız. Men oylayım, siler kitepler açtınlar. Kitepleriniz var, e? Baldar, şu distantlık, bilim berüge distantlık okutuğa biraz ınday. Olup durak, seriozun erak muamele jasasınlar. Siler emi çoğun klassınlar, 6-5 klass emessiñer. Sabaktarga aktivti katışkıla, tapşırmalarda atkargıla. Bul jasap atkan bardık nerseler silerdin bilim alıñlar üçün da. Oşon üçün ar bir sabakta berilgen tapşırmalardı jazgıla depterge, atkargıla jönötkülü üçün tekşerip beriñiz dep. Muğalimderdi şaştırıp koyuşuñar kerek silerçi. Dabayti tekşerip beriñiz uşunu dep. Андай нерсени көрбөйт алабыз биз. Демек, бүгүнкү биздин өтө турган темаларыбыз үй бүлө мүчөлөрүнүн милдеттери, көнүгү иши, көнүгү иштейбиз жана үй бүлөдө ким эмнеге милдеттүү экен деген бүгүн сабакта талкуулайбыз. Сабагыбыздын максаты балдар. Үй бүлө мүчөлөрүнүн милдеттери тууралуу маектешебиз, силер менен сүйлөшөбүз, аңгемелешебиз, практикалык көнүгүүлөрдү иштейбиз, үй бүлөдөгү өз милдетибизди так аткарууга аракет кылабыз. Мен өткөн сабакта силерге үй бүлө тууралуу афоризмдерди таап, кыргыз тилинде жазып жөнөткүлө дегенмин. Бирок тилекке каршы көпчүлүгүңөр афоризм деген эмне деп мен өзүмдөн кайра сураңдар да. Азыр деген силерде интернетке доступ аябай кенени, кандай сөздү эмнени издесеңер дароо таап берет. Ошону интернеттен карап көрсөңөр деле болот да, э? Афоризм бул белгилүү адамдардын же элдин оозунда калган uçkul sözdür, akıl nasihat desek de bolot. Kısası oşul eldin praktikasından ötkön sözdür bolup sanalat eken. Men misal üçün de bugünkü temabızga da dal kele turgan eki aforizmdi taap jazıp koydum. Bunu okuyubuz kırgız diline kotorobuz. Kalıcılar var mı? Eger videoları jandırıp koysoñor sonun bolot ele ayabay. Silerin jüzüñördü körüp oturganga, e? Tak, birinci aforizmdi kim okup koyot? Kim deyip? Акимова, Нуриза, окуп койчу. Все счастливы деген жерде ме? Все счастливые семьи похожи на друг на друга. Каждая несчастливая семья несчастлива по-своему. Семья — это маленькая страна, в которой папа... Болды, стоп, тұр. Так, которого мұны? Бұл қантып қырғыз тілінде қандай мани берет ушул афоризм? Переводын айтыш керек пе? Типа бардыгы бактылуу үй бүлөлөр бири бириге окшош деп биринчи каждая несчастливая семья несчастливая кайсы мындай бактылуу эмес үй бүлө өзүгө кандай десем болот өзү-өзүгө несчастлива кандай жардамдашабыз. Каждая несчастливая семья несчастлива по-своему. Ар бир бактсыз үй бүлө өзүнчө бактсыз. Азамат, жакшы. Бардык бактылуу. Ар бир этике ар бири өз менен бактсыз. Ар бир үй бүлө өзүнчө бактсыз десе бактысыз. Мындай болот экен. Демек, бардык бактылуу үй бүлөлөр бири-бирине окшош. Ал эми ар бир бактысыз үй бүлө өзүнчө бактысыз. Кийинки афоризмде. Ташбаева. Кимдин звугу чыгып атат? Я — это маленькая страна, в которой папа — президент, мама — министр финансов, министр здравоохранения, министр культуры и чрезвычайных ситуаций в семье. А ребенок — это народ, который постоянно что-то требует, возмущается и устраивает забастовки. Кыргызстанда мааниси кандай болот? Кылсам болобу эже? Мамлекет
Onlar aktifte bulur. Hazır. Kim bol tabi? Kırgızcan önce düşünmeyin. Bir vatıkla veren bir cike. Kim ayıttı? Abdulhakimov. Да, ата президент, апа каршы министри, саламаттыкты сактоо министри, маданият жана үй-бүлөлүк үй-бүлөлүк министри. Балдар бир нерсени дайыма талап кылып, ага нааразы болуп Narazı bolu. Yaşşı. Negizinden narazı bolu. Demek bu yerde üybülü bol keçinekey memleket. Al yerde ata prezident, apa karca ministeri, salmatlık sakto ministeri, madaniyat ministeri, özgöçü kırdaldar ministeri. Alemi baldar bolso, bol el. Ardayın emnenidir talap kılat, kötörülüş çıkarat. Demek Бул афоризмди мен бекеринен айтканым жок, сабактын башына койгонум жок. Анткени биздин бүгүн көтө турган темабыз ушул үй бүлө мүчөлөрүнүн милдеттери, ата ким, апа ким, ким эмне жумуштарды аткарат. Үй бүлө мүчөлөрүнүн милдеттери. Так, милдет деген эмне балдар? Ким кантип түшүнөт милдет дегенди? Азиз. Жырга болсо. Millet degen obязанность, обязанность. Bir nesene, da, sen обязательно kılışın gerek, da şu nesene. Milletin bolsun. Жакшы. Турале, демек, милдет бул, алдыбызга коюлган, аткарышыбыз шарт болгон моралдык түшүнүк экен, биз ошону аткарышыбыз керек экен. Окуучу катары биздин милдеттерибиз бар, бала катары, мен мугалим катары милдеттерим бар, ар кимдин коомдо ар түрдүү милдеттери бар. Аны биз сөзсүз түрдө аткарышыбыз керек экен. Эми үй бүлөдө ким эмнеге милдеттүү, ким эмнени аткарышы керек экен? Кана өзүңөр айтып көргүлө. Ата эмнеге милдеттүү силердин оюңар боюнча? Бирден-бирден айтып кетерилечи? Ата үй бүлөнү багышкан милдеттүү? Үй бүлөнү багышкан милдеттүү. Жакшы, дагы микрофондор жандырабыз, балдар айта беребиз. Үй бүлөнү коргошко милдеттүү ата? Азамат, жакшы. Тарбия бериш керек. Тарбия бериш керек, жакшы. Дагы Мен активдүү катышкандарды бул жака белгилеп аламын. Апам эмнеге милдеттүү? Апаларыбыз эмнеге милдеттүү? Үй иштерин. Апаларым бакса болот да. Апалар деле багышка милдеттүү. Аха. Апалар тарбияга көнчөсү. Апалар тарбия көнчөсү берилет. Сабак учурунда бир нерселерди жебейбиз. Ичине этиканы сактайбыз. Же видеону өчүрүп коебуз. Силер деген 10-чу класстын окуучусуңар, балдар. 1-чи класс эмес. Каалагандай ар жерде нерсени жей бергидей. Так, апа дагы эмнеге милдеттүү? Балдарга мындай караганы, камкордук кылганы. Камкордук кылганы. Жакшы. Мындай бышырып ошондой Тамактандырганы, курсагын тойгозгону, э? Жакшы. Чоң аталарыбыз. Көп нерсени үйрөтүш керек. Чоң аталарыбыз эмне кылат? Апа, атанын айтканын кылышка милдети. Чоң аталар, чоң энелер бул советтерди берет да көбүнчө. Мындай жардам берип, суроо берсең, мындай сага аракет кылып түшүндүрүп, например, ата менен ата энең иштесе,
көбүнчө чоң аталар чоң энелер карайт, тарбия берет, үйрөтөт билбеген нерселерди. Жакшы, бала кыз, уул кыз, үйлөдөгү силер эмнеге милдеттүүсүңөр? Өзүңөрдүн милдетиңерди айтпакчы эми? Биз жакшы окуган. Биз жакшы окушубуз. Биз окуган милдетибиз бар. Жардам берген ата-энелерге. Ошо. Ошо жеке экиле милдетибиз бар бизде. Ата-энелерге жардам бергенге, аны окуганга. Жакшы. Туура эле. Туура эле баамдалыңар. Демек ата үй бүлөнү ар тараптан материалдык жактан да, моралдык жактан да камсыз кылууга, коргоого, сактоого, анан балдарды тарбиялоого милдеттүү. Ал эми апа болсо үй бүлөдөгү сарамжалдуулукту сактоого, мээрим берүүгө милдеттүү. Сарамжалдуулук дегенде бардыгы, үйдүн тазалыгы, акчанын кайдан келаткандыгын өз жай-жайына карата иштетүү, кимге кандай мамиле жасоо, балдардын тарбиясы, кыскасы апа ошол үй бүлөдөгү негизги жылуулукту кармап турган адам экен. Чоң ата чоң энелерибиз болсо силер айткандай жол көрсөтүүчү, башчылык кылуучу, акыл насаат айтуучу, туура жолду аныктоочу адамдар экен. Ал эми биздин милдетибиз болсо эң негизгиси жакшы окуу, ата-энебиздин берген тарбиясын туура жакка колдонуу, пайдалануу болуп саналат экен. Так, төмөнкү сөз тизмектерин катыштырып, сүйлөмдөрдү курайбыз. Бирден-бирден сөз тизмектерин даярдадым мен. Ушул сөз тизмегин катыштырып, сүйлөм түзөбүз. Баарынан улуу. Демек, бул ушул сүйлөмдүн бир гана бөлүгү, калганын силер өзүңөр улашыңар керек. Баштадык. Ким баштайт? Барынан улуу бул самый величайший. Барынан улуу чоң дегени, улуу дегени эми мындай көп маанайда колдонулат. Улуу деген берди чоң. Үй бүлөгө карата айтылган сөз тизмектери булар балдар. Барынан улуу чоң ата. Барынан улуу чоң ата. Чоң ата. Чоң ата. Чоң ата. Жакшы. Кийинки сүйлөмгө көңүл бурабыз. Чоң энем тайынга эс катты. Барбы? Үй бүлөм таянган десеч. Так. Таянган аз катуу. Демек бул жакта кайсыдыр бир сөз бар да? Аскатоо дегенди түшүндүкпү өзү? Жок. Мен түшүндүкчү. Аскатоо деген эмне? Гара. Бийик тоолор. Бийик тоолор. Демек, кимди бийик тоого салыштырабыз биз? Ата-энени. Ата-энени, анын ичинен өзгөчө аталарды, атабыз таянган аскатоо. Десек болот. Ата. Ата аскатоо десек да болот. Жакшы. Кийинки сүйлөм. Биздин үйдө ата баш. Эмнеге мынча пассивныйсыңар балдар? Эчеке. Биздин үйдө атабыз баш, как это так сейчас? Я не могу перевести. Биздин үйдө башчылары ата энем ушундай болот. Жок, уже айтып койдук. Не, типа этот старший, типа, знаешь? Старший улуу деген эле мааниде да, ал биринчи сүйлөмдө кетти. Биздин үйдө эми ар кимдин үйдө ар түрдүү чөйрө нерсе бар, эреже бар, тарбия бар, тартип бар. Биздин үйдө ар бирибиздин милдети бар. Биздин үйдө ар бирибиздин милдети бар. Жакшы, биздин үйдө ар бирибиздин аткара турган так милдетибиз бар десек болот экен. Жакшы. Так, кийинкиси. Мадина, сүйлөм түзүп койчу. Биз ар майрамда чогулабыз. Майрамдан башка учурда чогулбайбызбы? Биз ужин деп десе болот, ужин. Биз чай ичкенде ар бирибиз менен чогулабыз.
Биз тамактан калганда үй бүлө мүчөлөрү баарыбыз чогулабыз. Чогулабыз. Кийинкиси? Бири-бирибизди дайыма колдойбуз, урматтайбыз. Жакшы, биз бири-бирибизди дайыма колдойбуз, урматтайбыз. Акыркысы? Менин биздин атайын. Биздин атайынебиз мыктылар. Азамат. Эң сулуулар деп коюңуз. Эң сулуулар. Ар кимдин атайынеси өзүнө сулуу, ар кимдин атайынеси өзүнө мыкты. Жакшы. Так, эми балдар, тапшырма алгыла. Биздин үйдө ким эмнеге милдеттүү деген темада текст даярдайсыңар өзүңөр. Анан аны аудио ээ болуп калыптыр. Аудио. Аудио форматта текст даярдап, аны WhatsApp аркылуу жөнөтөсүңөр. 2 минутка чейинки текст даярдасаңар болот. Түшүнүктүү болдубу? Ооба. Тапшырма, экран скриншотту алгыла, чыкпай тургула. Мен кимдер катышып атканын бул жактан көрүп алайын, скриншотту алайын, чтобы эртең мен отчет беришим үчүн. Кимдер катышты, кимдер катышпады? Силер менен дагы чогулушта сүйлөшөбүз. Так, 10-чу класс. 8-чи сентябрь. Болду балдар, сабагыбыз бүттү, чыга берсеңер болот. Саламатта калыңыз. Саламатта калыңыз. Саламатта калыңыз. Саламатта калыңыз.